Кутман таң, дагы бир рет, достор, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мынакей биз алдыга карай программабызды улантабыз. Бүгүн 23 март. Нияз, эфир болуп атат. Сага эмне болду? Мага ушул нерсе кызык болуп атат да, ушундай журналдарга, обложкаларына, ушинтип эле кадимкидей жакшы рекламалык, жарнамалык жарнактарды ушундай чыгарып коюшат да. Ушуну кантип чыгарышат, мага аябай кызык. Анда азыркы коногубуз келген бизге студиябызга эң эле бир сонун мүмкүнчүлүк болот баардыгыбызга жана дагы эң негизгиси сага аябай жакшы мүмкүнчүлүк бар жакшыраак таанышабыз билебиз бүгүн бизде конокто фабрика реклама агенттигинин жетекчиси Мээрим Кылычева бүгүн конокто жүр барып жакындан таанышалы саламатсызбы Мээрим айым куш келипсиз көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз кутман таң Мээрим кубанычтамын Ушул бардык нерселерге ар кандай логотиптерди түшүрүп керек болсо мына могу окшогон биздин баштык эле биздин логотипти кошуп жазасыздар. Ушулар кандай болот? Бул деген бул тармагы шелкография деп аталат. Шелкография көп жылдан бери биз жасап келатабыз. 2001 жылдан бери алек болуп келип, андан сырткары биздики 5 жылдан бери кирилген бул наружная реклама деп аталып коет. Билесиздер да, сырткы рекламалар, азыркы жакшынакай күйгөн шиттер, тамгалар, кораптар, световой деген ошондойлордун баарын азыр биз деген жасап келатабыз. Азыркы учурда дагы андан сырткары бул брендирование деп аталып коет, сиз айтпадыңызбы? Фирмалык логотиптерди коет экенсиңер деп. Андан сырткары деген биз мындай сумкаларды азыр өзүбүз жасайбыз, тигебиз ал сумкаларды. Аябай биздин азыр производствобуз өнүгүп келатат деп айтсам болот да. Мынакей өзгөчө кылып келсиздер, ошол эле баштыкты алсак э, 5-чи канал деп. Ошол логотипти түшүргөнгө кандайдыр бир каражат, жок, каражат эмес, техника керек да. Ошону деген кандай башка бир өлкөлөрдөн сатып аласыздар же кандай? Ооба, аны биринчи учурда ал оборудованияны биз деген алып келгенбиз. Бияка ал оборудование биринчи мельница деп аталып коет. Анын ичинде матрицалар болот, 3-4 өңдүү матрицалар, краскалар коюлат. Ооба, бул деген силердики мисалы логотипте биякта бир эле цвет болуп көрүнүп турат, так турабы ак. Бирок мунун заливкасы туура, түз, өңү жакшынакай болсун десе биякта деген 3 жолу салыш керек да краскан. 3 жолу сөзсүз түрдө. Ошон үчүн бул деген кызматты арзан деп айта албайм. Краска деген кымбат азыркы учурда келгенин бүт эмелери оборудованиялары дагы жакшы. Нияз эми өзүнө футболка кыла албай калабы өзүнүн сүрөтүн жок эмнеге кыла алам өзүмдүн сүрөтүм менен ушул футболка буйрутма жасам болот да туурабы сөзсүз түрдө азыр бул силер шелкографияны эмне деп айтып коет биякта 500 башка көп кыла албайсыз термопресс деген бар аякта болсо полноцветный өзүңүн өкмө сүрөтүңүздү көрсөңүздөр болот мынасага экөөбүз ошентип кийип алалы буюрса сиздерге сөзсүз түрдө келиңиздер бул тамаша сөз болду анан кийин мындай суроо бергим келип атат да ушу сырткы реклама деп атпайлыбы ушу дарыканалардын сыртында же болбосо кандайдыр бир акча алмаштыруу жайларынын сыртында бир сонун жазуулары болот да күйүп өчүп баягы өтүп бараткан адам карагысы келбесе дагы карайт да анан кызыктырат анан окугандан кийин анан кийин эмне жөнүндө жарнак болуп атканын түшүнүп калабыз ошондой нерселерди кантип жасайсыздар ал нерсе татаал деп да айтсам болот бирок бир четинен карап турсаң көзгө дагы аябай жагымдуу туурабы бул көп түрлүү диодтор болот жанагы чагылдырып турган өңдөрүн берген кызыл тазыл болуп биздин көзүбүздү аябай сүйкүмдүү болуп турган ошолорду атайын бир материал менен чогултушат балдарыбыз станоктор бар аны кесип берет балдар чогултушат ичинен диодторду коюп туруп анан ушинтип татынакай кылып биздин шаарыбызды биз коздоп коебуз жакшы анан кийин ушул жактанбы кайсыл жактан жана коюп атканда көрүп калдым эле бир саат жасап аткансыздар да ай нияз ошол тууралуу айтып берчи бул жактабы ооба биякта биздин саатыбыз биздики сырткары дагы белек бар экен да көрсө ооба анткени мындай болуп атат да бизде заводдор бар ким менен биз көп учурдан бери иштеп келатабыз ооба бул малайзийский завод бар кытайда заводдорубуз бар ошолор менен көп жылдан бери иштешип келатып момундай сонун татынакай сааттарыбыз бар ушуну биздин атыбыздан силерге белек кылып брендирование кылып муну деген жөн эле кагаз эмес муну термопресс деп коет полное нанесение сүрөтүңүздүн силердин логотиптериңер таңкы 5-чи деп ошо жакшы чоң рахмат ыраазычылыгыбызды билдиребиз бул негизи ийилип койсок канча убакытка чейин өңүн түсүн жоготпой иштеп берет түзүн жоготпойт такыр жоготпойт такыр жоготпойт
Демек өзүбүз эле батарейка алып туруп эле салып коюшубуз керек. Салып коюп, ооба, биякта тамагыңызды ойлойм, коюп койсоңор бизди карап, эстеп жүрө бересиңер болуш керек, убакытты көрүп коюп. Ооба да, чоң рахмат. Бир жагында белек болду. Анан кийин айтыңызчы, бул нерсени жасаш үчүн канча убакыт кетет? Бул нерсеге чын айтканда 15 мүнөт кетет. 15 эле. 15 мүнөт кетет. Бирок аябай профессионалдуулукту талап кылса керек. Сөз түрдө. Деги мындай татаал көрүнөт, а дегенде мындай бир профессионалдар кылса, демек аз эле убакыт. Колунда батыле ал бул мындай колуң аркы келип калат да, силерге. Ал эми биз өзүбүздүн мындай каалаган сүрөттөрүбүздү койдуруп, анан кийин үйгө ушундай саат буйрутма берип калсак болот да. Белек катары уласын ош кылсаңыздар болот. Ооба, бирөөгө берсек деле болот. Ошонун баасы кандай болот бул экен? Мага окшоп көптөгөн адамдар кызыгып жатса керек да. Баасы эми шарттуу азыркы учурда. Булардын баасы 500 сомдон 800 сомго жогорулайт. Бул деген санына жарашкан болот. Мисалы, бир санды заказ кылса, анда баасы бир аз кымбатыраак болот. Эгерде көп санда болсо, анда албетте өзүнүн тираж боюнча саны баасы азайып калат. Жакшы экен. Ошо арзандаш үчүн канча болуш керек? Канча даана болуш керек минимум? Бизде жок андай, мисалы, бир сан же беш сан, он сан деген канча. Эгерде клиент келип, мен ушунча кылат элем десеңиз, макул дейбиз. Бирден жүзгө чейин кыла беребиз. Жүзгө чейин, жакшы. Анан бул жакта дагы бир футболканы көрдүм. Жакшы, агай, биздин көбүнчө ушундай Кыргызстан деген футболкаларда чемпиондорубуз кийчү эле. Ушул тууралуу айтып бересиз. Мен дагы чемпион болуп койдуп дегенби? Бул биздин фирмалык малайзийский жакача футболкалары, башкача айтканда теннискалар деп аталат. Ушул футболкаларга биз мындай кичинекей нанесенияларды кыла алабыз же артына болсо чоң Кыргызстан деп жазууларын жасай алабыз, ооба, ар кандай түздөрүндө. Бул дагы көп убакыт алышы мүмкүн, бирок эгерде туура келсе 200, 300, 500'ü biz bir günde lecasap koyuyoruz bunda futbolkalarda. Azamatsızlar, ayva jakşı iş kılatıpsızlar. Neyizi bayağı çetelkülür miyim, baylanışıp, mümkün bolso başka çetelkülürgü dağı day, produkciyalarınızlar da görsötüp çıkaru degen oy bar bı? Bar, albette. Alğaçkı maksatıbızda azırkı turat bizde uşu СНГ шаарлары менен байланышка чыксакпы деп, экспорт менен иштесекпи деп, мисалы Сочи, Питер, Казакстан, алардыкы дагы көп турнирлери өтөт, көп соревнованиялары болот. Ошолорго сөзсүз түрдө белек алар беришет өзлөрүн катышуучуларына. Биздин белектерибиз абдан баалуу болуп эсептелет да, анткени ар кандай брендированиясын өткөрө алсак болот да. Ошон үчүн акырындан байланышка чыгып атабыз. Ал эми биздин спортчуларга дагы ушундай форма тийип берип, аларга дагы ушундай кыргыздын желегин түшүргөн ойлор барбы? Же ошондойлорду кылып келе атасыздарбы? Кылып келе атабыз, бирок айтпайм көп деп. Анткени бизде заказ боюнча, ооба, анткени жарнамалар көп агенттигилери, алдыдагы бир агент бар. Именно спорт комитети менен иштеген. Бирок эгерде алгачкы бир спортсмен келип мен жасайт элем десе, биз сөзсүз түрдө ага каршы болобуз, жардамдашабыз. Анан биз билгенден ушул сиздер кружкаларга, калем саптарга, ар кандай брелокторго дагы ушундай логотиптерди, жазууларды түшүрө бересиздер. Ооба. Ошолор кандай татаал болуш керек, анан баасы дагы кымбаттуу деп ойлойм да. Эми мындай болуп атат да, сувенирная продукциясы көп бөлүмдөргө бөлүнөт да. Мисалы, ошол эле магнит деп айтып атасыңарбы, холодильникке биз туташтырып коебуз. Ал магниттин бизде 4 гана види бар. 4 түрү бар, ошо ар кандай түрү ар кандай баалар менен болот да. Эң кымбаты канча болот? Эң арзаны канча? Эң кымбаты бул металлопластик деп коебуз. Ошонусу кымбатыраак туш келип калат да. Жакшы, анын дагы баягы бул жумабыздын темасы инновация болгондуктан жаңы ушул жерге бир жакшы бир жаңылык киргизейин деп баягы менин сурагым келип турат да. Могу ушул эле биз тагынып турган сөөкөлөрдүн эле могу зымдарыначы атыбызды жазууга мүмкүнбү дегенби, ошондой бир жаңылык киргизүү. Ушундайга жетип кетпедикпи? Анткени карасаң кружка, футболка, жада калса телефондорубуздун арттарында дагы биздин аттарыбыз жүрөт да. Анан кийин мен ойлонуп атпаймынбы ушу зымдарына дагы анда аттарыбызды жаза калганга мындай бир мүмкүнчүлүк барбы деп. Гравировка деп аталып коет. Ооба, азыркы учурда гравировка бар бизде. Калем саптар чыкты, абдан ичке,
мурда аяка биз сала албачубуз гравировка, азыркы учурда гравировканы да салышы мүмкүнбүз. Сиз айткандай сүйкөңүзгө деле салып бере алабыз, эгерде тоголок болсо. Жакшы, чоң рахмат. Буюрса галстукту көрүп атам, логотип түшүрүлгөн. Мен да ушундай галстук буйрутма берем деп ойлоп койдум. Келиңиздер. Барабыз. Чоң рахмат сизге. Таңертең келип. Сизге рахмат. Жакшы маек коюп куруп бердиңиз. Ишиңиздерге ийгиликтер болсун. Бирге болсун. Чоң рахмат. Рахмат. Сау болуңуздар. Достор, сиздер менен бир нече көзүм.